Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ош облусунун Кара Суу районундагы Савай айыл өкмөтүнө караштуу Присавай деген айылга кетип баратам. Ал үчүн мага алыскы Москвадан Нуржамал деген эже буйрутма берген: кайнатам менен кайненеми айт күнү куттуктап, көңүлүн көтөрүп коюңузчу, суранам деп айткан. Мына ошол суранычты аманаттар менен кошо жеткирип, ошол кайнатасы менен кайненесинин көңүлүн көтөргөнү кетип баратам. Саналуу мүнөттөрдө мына ошол сүйүнүчтөн, мына ушул курсанчылыкты чогуу бөлүшөбүз. Жакшылап карап туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Ушул мен азыр Кара Суу районуна караштуу Присавай деген айылга келдим. Менин алдымда Өмүрбек деген мырза күтүп турат. Мына ушул Өмүрбек мырзанын апасы, атасы Сайпидин, апасы Майрам энебиз. Бүгүнкү күндө ушул келинчеги менен биргеликте ушул ата энебизди сөөгүнө тартып, көңүлүн көтөрөйүн деп ниет кылышкан экен. Азыр саналуу секундтарда биз ушул Майрам энебиз менен Сайпидин атабыздын үйүнө кирип барабыз. Ал үчүн бизди, сиз канчанчы баласы болосуз? Экинчи баласы. Экинчи баласы бизди узатып барат. Россиядан келини Нуржамал, бул жактан Өмүрбек деген ушул эки адам ата энесинин бүгүн көңүлүн көккө көтөрөт деген тилектебиз. Кана эмесе, баштадык. Кандай таасирленип атасыз өзүңүз? Мен өзүм ушу атам 70ке чыгып атат, апам 60ка чыгып атат. Кудай кааласа, ушулардын өмүрүн тилеп, ушуларга супер приз катары, 70 жылдык, 60 жылдык юбилей катары көңүлүн көтөрүү үчүн, сый урмат көрсөткөн катары көрсөтүп, бир көңүлүн көтөрүп, менин Ниет кылып апам койдуңуздар эле, э? Ниет кылып, менин апамдын көңүлүн көтөрсүн, атамдын көңүлүн көтөрүлсүн деп, бизге окшогон жаштар ата энесин сыйлагандар болсун деп ниет кылып, ошо көңүл көтөргөнү Даярданып атасыздар, даярданып атасыздар. Толкунданып атасызбы? Өзүмчө толкунданып, эмне дешимди билбей атырам. Албетте, эми энени Супер приз кылып келатабыз сиздер менен. Мындай сюрприздерди, мисалы, көпкө чейин, мисалы, көп ушул биздин каналда сиз сыяктуу балдарынын, келиндеринин аракети менен аябай көп жүрдү. Анда жүрүңүз ушул. Ошо мен дагы ушу балдарым да ушундай, бул эң кичинекей Бул балам. Өмүрбек мырза, бул сөзсүз кайтар дүйнө деп коет. Кайтар дүйнө. Эртең, кудай буюрса, ушул балаңыздан көрөсүз ушундай нерсени. Кана, ушул тортторду кармашып ал сен. Бул сиздин балдарыңызбы? Менин балдарым. Тиги торту дагы кармайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул Сабай айыл өкмөтүндөгү Присавай айылына келип, энебизди сүйүндүргөнү кирип баратабыз. Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул бүгүнкү күндүн күнөөкөрлөрү болгон, бүгүнкү күндүн сүйүнүчтөрүн Мына апам. өзүнө. Булар ушу даярданбай Мынакей. турат, супер приз кылып биз Майрам эне, келатабыз. кандайсыз, жакшысызбы? Бул «Менин энем» программасы, эне. Мына сизге подарка. Көп жашаңыз, 60 жылдык жашка чыкканы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, могул ичинде жайнамаз, жоолук, калпак, баардыгы бар. Эми бирден салып койсоңуздар болот. Андан кийин мына ушул торт, мына ушул «Барбол» фирмасынын атайын торту ушул Майрам энебиздин бүгүнкү күндөгү ушул кубанычына кубаныч кошот деген ойдобуз. Майрам эне, кандай элестетип атасыз өзүңүздү? Россияда Нуржамал деген келиниңиз бар, э? Рахмат. Чалып байланыштырып койсоңуз келинчегиңизди. Себеп дегенде, азыр байланыштырып алып туруп, анан кийин кирели, э? Атабыздын жанына барайлы, жүрүңүз кана. Урматтуу көрүүчүлөр, энелерди сүйүнтүү, аталарды сүйүнтүү бул ар бир инсандын, ар бир адамдын ыйык милдети. Кандайсыз, Сайпидин аба, жакшысызбы? Сизди айылдын этегинен баштап эле адамдар аябай таанышат экен да. Жөн жаш балдардан эле «Сайпидин абанын үйү каякта?» десек, айтып берди да жөн элечи. Демек, бул айылда, аба, сиздин кадыр баркыңыз жогору экендигинен кабар берет бул аракет. Бул өтө бир чоң сый урматтагы адам экениңизден кабар берет. Бул «Менин энем» программасы. Ушул жердеги Өмүрбек балаңыз, Россияда жүргөн ушу Нуржамал келиниңиз. Ушул үй бүлөсүнүн атынан ушундай бир сюрприз уюштурабыз деп бир ниет кылышкан экен. Азыр секундтар, ушул секунддарда ишке ашып отурат. Сизди көрүп, мен да толкунданып кеттим. Эмнеге ыйлап атасыз, ата? Супер приз болуп атат. Толкунданып атасызбы, ата? Сүйлөй бериңиз, кандай таасирленип атасыз? Эми рахмат атканыңа. Эми биз мына кудай берген жаш 70ке чыктык. Балдарды өмүр сүрүп атабыз. 21 неберем бар, бир кызым бар, алты уулум бар. Ушу кудай кааласа, жайлуу немебиз. Сайпидин аба, жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Ушунча балдар, кыздарды чоңойткондо кандай тагдырды, кандай турмушту баштан өткөрдүңүз, аба? Турмушум, Балкалада малчы болуп иштеп жүрдүм. Саамада 10 жыл иштедим. Анан жолочу болуп жүрдүм. Аз беребиз бирден. Энебиздин Нуржамал деген келиниңиздин подаркелерин тапшырып койсоңуздар. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, бул бирден бирден жайнамаз, анан калпак. Ушу сиздин башыңыз ушул улуу биздин Ала Тообуздай болуп Атаман кийинки эмеси. кайкалып турсун. Энебиздин болсо ушундай бир жакшынакай, мээримдүү тилеги ушул балдарынын, неберелеринин бесенесине ушул жайылып турсун. А эне, мына ушул бул жакта атайын сиздерге ушул негизги белек, бул программа. Эне, программа ушул эстелик кылып алайын, эстелик кылып атамы, апамы тарттырып калайын деген ушул Нуржамал келиниңизге дагы биз чоң рахмат деп айткыбыз келет да. Эне, мына айтсаңыз, мына ушул атабыз кыскача айтып берди. Эми сиз өзүңүз жөнүндө айтсаңыз. Эми ушул балдарды тарбиялап өстүрдүңүз, мына азыр ушул акыбетин көрүп атасыздар, жыйынтыгын көрүп атасыздар дегендей, эне? Ооба. Өзүңүз жөнүндө айтып бериңиз, кайсыл өрөөндүн ак куусу болосуз, эне? Ушу Кара Суу районунун эле ак куусумун. Жаш кезде ушул Курбан Каранын кызы болом. О, Курбан Кара деген ким болгон? Ай, ай. Ай. А, Курбан Кара деген айыл болгонбу? Мен ойлоп атпаймынбы, Курбан Кара десе, баягы илгерки биздин тарыхта бир аябай мындай бир баягы хан болгон сыяктуу бир элестерди элестетип кеттим да. Айылдан болосуздар, э? Туулуп өскөнмүн. Канча бала, канча кыз тарбияладыңыз? Алты уул, бир кызым. Сайпидин бар. абабыз менен канча жыл бирге түтүн булатып келатасыз дегендей? 20 жыл болду. 20 жыл, э? Ушу балдардын жакшылыктарын, күн немелерин көрүп жүрөбүз. Рахмат балдарга, Нуржамалга рахмат, өмүрлөрү Бириңиз 60ка, бириңиз 70ке чыгыпсыздар, э, 10 жаш айырма. Мынакей, карап турсаңыз, илгери ушул эми баягы программанын ичинде ар кандай суроолор берет Майрам эне. Сайпидин абабызга дагы, мына жанында отурат, арай көз чарай айтып коеюн: илгери сиздердин мезгилиңиздерде армияга барбаган адамга тийчү эмес экен да ушул келиндер, туурабы? Сайпидин абабыздын эмнесин жактырдыңыз эле? Ушу жаш кезде бир эстелик болуп калды ушунун баары эми. Өзү эле келип алган. А, өзү эле келип алган мен өзү. Мынакей, тамаша сөздөрдү айтып атат. Мынакей, бул өтө жакын мамилелердин бири экендигинен кабар берет, албетте. Анан айта бериңиз эми, эне. Эмне дейм? Жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз, эне? Жаш кезде колхоздо эле иштегенмин, тамекиде, пахтада иштегенмин. Ошо. Сиздерди эч ким 60, 70 деп ойлобойт экен. Мен, мисалы, Сайпидин абабызды мен 70 жаш деп элестетпейм, мисалы, таптакыр. Сизди 60ка чыкты деп да элестетпейбиз. Бул жаш сакталганыңыздардын сыры эмнеде, эне? Билбейм. Кыйналбай жүргөн. Кыйналбай жүргөн. Албетте, баягы турмуш тиричиликтеги кыйынчылыктардын оңой жолун таап, бирге түтүн булаткандан кийин, бирге турмуш кургандан кийин ынтымакташып келдиңиздер, бири бириңиздер менен уруш талашпадыңыздар, туурабы? Ошон үчүн баягы турмуштун баягы оор кыйынчылыгын көргөн адамдар башкача болот. Бирок ошол турмуш оор болсо дагы, бирок анын жолун билип, жакшы жасап кеткен адамдардын өңү башкача болот да. Мына сиздердин өңүңүздөр, кудай кааласа, мына, урматтуу көрүүчүлөр, көрүп атасыздар, Майрам энебиз менен Сайпидин абабызды эч ким 60, 70 деп ойлойт. Кудай буюрса, 90, 100 жаштык мааракеңиздерге келебиз, ушинтип бакылдап сүйлөп турабыз деп ниет кылабыз, э? Кудай кааласа. Сайпидин аба, мына ушул Нуржамал келиниңиз тууралуу дагы айтсаңыз болот. Азыр сүйлөштүрүп койсоңуздар деле болот эле өзү негизичи. Азыр саналуу секундтарда ушул. Келиниңиз менен сүйлөшөсүз дегендей, бул келиниңиз тууралуу бир эки ооз сөз айтып койсоңуз. Айтып кой, сүйлө. Келиниңизге кабыл айтып коюң дейт. Нуржамал жеңеме айтың. Келиним эмиши баадары өссүн, өлсүн, үйлөп алсын баарын. Жаш иштей берсин. Бала чакасы тынч болсун. Эл журт тынч болсун ошо. Ушу Россияда жүрөт эми. Татаман иштеп атат. Оомин, айтканыңыздар келсин. Ошо Россияда жүрүп дагы ушундай Атаң менен сүйлөш, түз эфир сүйлөш. Сюрприздерди уюштуруп аткан Нуржамал эжебизге да чоң ыраазычылык. Кайнатасы менен сүйлөшүп атат мынакей. Келди го. Кайнатаңыз жанымда, кайненеңиз жанымда, мынакей, сүйлөй бериңиз эми. Сүйлөң эми. Давай, сүйлө. Жакшына күлгөн болсо. Атакебиздин жүрөгү толо мээрим экен да, ар бир сөзүнө мына ыйлап. Сүйлөсөз. Жамалга сүйлөбөйсүзбү, каалоо тилегиңизди айтып коюң ошо өзүнө дагы. Ай, Нуржамал келини дагы. Сүйлөсөң мына атаңга. Алло де. Жакшы. Өзүң кандай да, жакшы иштеп атасыңбы? Болуптур, майли, энем экөөң бактылуу болгула. Өмүрүңүздөр узун болсун. Биздин төрүбүздүн көркү болуп бериңиздер. Бауыр, 70 жыл жаша. Бирер 70 жыл деп койсоңуз э. 70 жыл жаша дагы, кудай өмүр берсе. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Россиядагы келини менен ушул кайнатасы, кайненеси бир ирет сүйлөшүп алышты. Майрам эне, ушул Нуржамал келиниңиз тууралуу бир эки ооз сөз айтып, бир Мына энең менен да сүйлөш. айтып берсеңиз. Сагындыңызбы келиниңизди? Сагынабыз да. Кайсы тамагын өзгөчө сагындыңыз эми келиниңиздин? Нан палоосун э, нан палоо. Сүйлөй бериң ошо. Нуржамал, рахмат ушунчалык бизди сыйлаганыңа. Бизди сыйласаң, Кудай сени сыйласын. Рахмат. Иштериң ийгиликтүү болсун, жүзүң жарык болсун. Ыйлаба, эмне ыйлап атасың? Тынбай ыйлап атат Нуржамал эжебиз, тынбай ыйлап атат. Бул сүйүнүчтүн көз жашы, кубанычтын көз жашы албетте. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кайнене менен келиндин ортосунда мамиле мындан ашык болбосо керек менимче. Келиниңиздер мына балаңыз менен бирдикте ушул тасманы архив катары калтырып, ата энени ар дайым канжыгага байлап жүрө бербейбиз, алардын элесин биз алып калышыбыз керек деген ниетти билдиришкен эле. Мына ушул улуу Рамазан айында, Курман айт майрамы күнү мына ушул тилектер ишке ашып отурат. Айтыңыздар маарек болсун. Рахмат. Бериң. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр эми Өкүл атаңыз болот. Ооба, мен азыр ушул жака жылайын. Себеп дегенде бул жака барып качып турасың а. Сиз да сүйлөсөз. Жолдон качып тургула, урматтуу көрүүчүлөр. Сүйлөсөз чаңыз. Мейли кана, сизден. Өкүл атаң менен да сүйлөшөсүң, жакшынан сүйлөсөңүз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр бул жердеги аксакалдан Мен кызым да бар. Маек алалы. Неберем да бар. Эми ушул учурдан пайдаланып айтсаңыз, аба, мына ушул эки адам сиз үчүн кандай адам? Эң бактылуу адамдар. Менин ушул бир тууган агам, жеңем, мына бүгүн ошол Россиядан келини Нуржамал ушинтип силерди супер немесин уюштуруп, эфирге тартып атканыңа рахмат. Баары мен өкүл атасымын, өкүл кызым болот менин. Мене рахмат, Сайтин ака. 70 жылдыгыңыз, тоюңуз кут болсун. Мен бүгүн Айзеректин тою деп, Сайтин ака той кылып атам. Бар бол. Батыр балдарыңыздын жемизин ағартып көрүң. Бияк өкүл энем. Ар дайым тойлордун башында кашында болуң. Өмүрүңүз узун болсун, тилегим, максатыңа рахмат. Өмүрбек, сен дагы ошентип Нуржамалдын айтканы келип бар. Сайтин аканы ушул 70 жылдыгы куттуктап, бүгүн Кудайдын улук күнү, Курбан айт майрамы менен куттуктап, ошентип 70 жылдыгын белгилеп атыпсың. Бар бол, ака, дагы 70 жыл жаша, жок дегенде бир 50 жыл жаша, анан майли, анан кийин деле. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Сайпидин абабыздын бир тууган иниси өзүнүн жүрөктөн чыккан ушунчалык баягы мээримдүү сөздөрүн тартуулап кетти. Андан кийин ушул энебизге да сөз берели. Сиз бул адамдарга өзүңүздүн бир жүрөктөн чыккан каалоо тилектериңизди билдире бериңиз. Биринчиден, эми ушул акам менен жеңеме ден соолук, үй бүлөсү менен тынч болсун, ушу неберелеринин, уул кыздарынын күнүн күчүн көрсүн, ушу келиндердин кызматын көрсүн, ушулардын тойлорун көрсүн, жакшылыктарына күбө болуп жүрө берсин. Дайыма дасторкону ушундай нанга толо болсун, чекесинде меймандар үзүлбөсүн. Анан дагы каалоорум, заманыбыз тынч болсун, жакшылыктар боло берсин, тойлор боло берсин. Ака, 70 жылдыгыңыз кут болсун, 70 жылдыгыңыз кут болсун, ака. Ушу балдардын күнүн күчүн көрүң, эми неберелердин, чеберелердин тойлорун көрүң, жакшылыктарын көрүң. Айтканың келсин. Дайым ушундай дасторкондордо меймандарыңыз үзүлбөй, ушулар дасторкон чекесинде бирге бололу, баарыбыз тынч бололу. Ошо Нуржамалга да рахмат, ошо сюрприз кылып, бизге неме болуп, бизди баарыбызды тарактаткан сага да рахмат. Ден соолук, чын балдарыңдын күнүн күчүн көр, ушу уулду үйлөй, кыздарды чыгар, сенин да тойлоруңа күбө бололу. Иштериң илгери болсун, өзүңдүн ден соолуктарың чың болсун, ушу балдарыңдын пешенесине эсен аман, тынч аман келип ал. Сага рахмат, чоң рахмат. Айтканыңыз келсин. Жашай. Мынакей, ооба, сөзсүз да. Эми бул эми баягы сүйүнүч. Ушундай кубаты да. Көңүл бул ата энеге мисалы күн сайын 1000 сомдон же саат сайын 1000 сомдон берип турсаңыз дагы, көңүлү көккө мынчалык көтөрүлбөйт. Себеп дегенде, бул сюрприз. Бир тууган жеңем, бияк бир тууган иним, ушулар дагы. Ар кандай ата эненин көңүлүн көтөрүп, жашына бир жаш кошуп дегендей, бир топ жашартат да. Эне, мына ушул адамдар тууралуу өзүңүздүн бир ойлоруңузду таштасаңыз. Бул Сайпидин атабыз менен Майрам энебиздин кимиси болосуз дегендей. Саламатсыздарбы, куш келипсиңер. Биз ушул үй бүлөнүн эң чоң келини болобуз. Менин жолдошум ушул жактын эң чоң баласы. Булар тартып аткандар бизден кийинки абысыным, кайнелерим. Абысыным Москвада. Силерге да чоң рахмат. Ушу кайнатамдын өмүрү узун болсун, эми 70ке чыкса дагы, ошкон жаштан дагы бирөөнү берсин кудайым. Ушу биздин пешенебизге, маңдайыбызга дайым бар болсун, биздин жакшылыктарыбызга, неберелердин жакшылыктарына, балдарынын жакшылыктарына күбө болуп гана жүрө берсин. Амин. Абысындарым, абысыныма дагы, кайниме дагы чоң рахмат. Ушу бизге жок жерден эле сюрприз болуп кетти. Болбосо ошо 21 неберем бар деп атабы, ошолордун баары келип чогулат эле, башкача болот эле да. Кудайым буюрса, ал күндөргө дагы, кудай буюрса, келебиз. Бул эми сюрприз кылып коюу, бул дагы өзүнчө чоң бир баягы эстен чыкпай турган күн да. Атакебиз ыйлап отурат мынакей кубанычынан. Ооба, атамдын ошол 70 жаш курагы. Кубанычтын көз жашы. 70 жаш курагы кут болсун, бошкон жаштын көбүн жашап, биздин жакшылыктарыбызга гана күбө болуп жүрө берсин. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей, бул жерде бир мырза отурат, бул дагы, сиз дагы ушул каалоо тилек айтып койсоңуз. Куш келипсиңер. Биринчиден, атама, апама ден соолук каалайбыз. Сиз канчанчы баласы болосуз? Мен төртүнчү баласы болом. Төртүнчү баласы болосуз. Биздин эң бактылуу карылардан, карылыктын доорун сүрүп аткан мезгилдери. Тууган уруктарды азыр иш маалында баары талап түздү. Бүгүн айт майрам, муракамдар ошо жеңемден сүйлөшүп бараткан экен. Ошо не дейбиз, заманыбыз тынч болсун, биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин, ден соолук каалайбыз ошол. Ар бир кадамыңыздар, ушул жакшы кадамдарыңыздар, албетте, ушул энебиз үчүн, атабыз үчүн арналып, ар бир көзүнүн кареги менен кошо тегеренип дегендей, ушул жакшы сөздөрүңүздөрдү, жакшы чайларыңыздарды, жакшы тамактарыңыздарды эле бышырып берип турсаңыздар, бул кишилер карыбайт. Жанагы абабыз айткандай, дагы бир ар 70 жыл жашайт жөн эле. Ооба, биз ушу атам биздин баарыбызды үйлөп жайлап, ушу эки кичинекейлерибиз калган, ошолорду үйлөп жайласа, калган үй жайларын баардыгын бөлдү. Кудай кааласа, баарыбыз бөлүнүп чыкканбыз. Карындашыбыз калды, ошо турмушка чыгып, аны берсек. Ошо кудайга шүгүр, баары жок, заманыбыз тынч, жашообуз жакшы, кудайга шүгүр, баары жакшы. Амин, иншалла. Ошо жеңеме Айтканыңыз келсин. рахмат. Ошо талап түздө жүрөт балам, ошо ишине ийгилик, ден соолук, ошо оорубай сыркабай жүрсүн. Рахмат. Ушу баарыбыз эле чогуу ушундай туруп калдык. Туугандар биз аябай көппүз, тууган уруктубуз. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эми, албетте, эми, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сиз дагы мына экинчи уулу катары бир өзүңүздүн бир ата эненин маңдайында, ата эненин көзүнчө бир буга чейинки айтпаган сөздөрүңүздү айтып койсоңуз болот. Апа, мен сизди сүйөм деп качан айттыңыз эле? Ушуну айтканым өзүм да эсимде жок экен, чынын айтыш керек. Ата эненин фаркын билбейт экенбиз. Баягы өзүң ата эне болгондо анан түшүнөсүң деген эң туура сөз экен. Ушул сөздү ойлонуп, мына чынын айтайын, мен ошо ата энемди мына бүгүн сүйүп отурганымы бүгүн белгилеп айтып атам. Чынын айтканда, буну билбей жүрүпбүз, жаш өттү. Биз дагы мына эми балдар чоңойгондо сүйүү десе эле, биз эки бала менен кыз сүйүү деп жүрө бердим. Жок, сүйүү семьяда ата эне, тууган урук сүйүү дагы болот экен. Ушуну ойлонуп, бүгүн кубанганымдан дагы сөз таппай отурам. Бирок чынын айтканда, атам маңдайыбызда аксакал болуп, төрүбүздө жүрсүн. Бир туугандары бар атамдын, бир туугандары дагы бүгүн сюрприз болуп чакырылбай калды. Азыр эле чай ичип, аксакал абам бар эле, атам менен бир тууган, ал дагы кетти, ал да тишим түшүнбөй эле кетишти. Ушундай жакшылыктар болсун маңдайыбызда. Ушу атам, өкүл атам баардыгы маңдайымда ушу аксакал болуп жүрсө, менин балдарым дагы абаларым бар деп жүрсө, ушул кубаныч, ушул бакыт, ушул мага бейиш. Албетте, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына экинчи баласынын сөзү ушунчалык баягы жан дүйнөңүздөргө көрүп аткан чыгарсыздар, мындай жан дүйнөңүздөргө бир ушунчалык сиңди деп ойлойм. Мынчалык деңгээлде ата энени ушунчалык даңктоо, мактоо дагы сөз менен айтып бүткүс да, бу да аябай көп сөздөр турат, бирок жүрөктө баары сакталып турат. Ошон үчүн жүрөгүңүздөр ар дайым ата эне деп сого берсин, аке. Ошону айтып жеткизе албай атырам мен дагы, кубанып эмне дешимди билбей атам. Бирок чынын айтканда, менимче, көп жашаңыздар, маңдайыбызда жүрө бериңиздер. Амин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Сайпидин атабыз менен Майрам энебиздин жанында жакшынакай болгон неберелер отурат. Неберелеринен бир куттуктоолор барбы? Кана, энеңи, атаңы бир куттуктап койбойсуңарбы, кана? 70 жылдыгыбыз менен, 60 жылдыгыбыз менен сүйлөсөң, сен чоңураак. Сен сүйлөсөң, сени көрүп сүйлөйт. Бека, сен сүйлөсөң, сен сүйлө. Сүйлөй турган чыгып кетти да. Айжамал сүйлөйт. Кана, мына ушул жигит сүйлөйм деп бери басып келатат, мынакей, кана ошол. 70 жылдык майрамыбыз менен куттуу болсун, майрамыңыз куттуу болсун, бактылуу жашаңыз. Ой, жаштын тилегин берет дейт да. Мынакей, неберелериңиздер бир катар өздөрүнүн жакшынакай болгон тилектерин билдирип атышат. Кана, тургулачы, кана, туруп бир, кана, ким ырдап берет? Кана, ырдай аласыңарбы? Кана, ырдабасаңар, сүйлөп койгула, кана. Сүйлө, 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 чоң жакшы көрөт. 70 жылдыгыбыз менен, 60 жылдыгыбыз менен эмне? 70 жылыңыз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаң. Силерди жакшы көрөмүн. Ой, рахмат, рахмат. Кана, сен дагы. Отуруп сүйлө. Сүйлө, жакшылап. Бери отур. Кана. 70 жылдыгыбыз менен де. Чоң атасын жакшы көрөт, а? Чоң атасын жакшы көрөт. Чоң атамды жакшы көрөм де, чоң энемди жакшы көрөм де. 70 жылыңыз менен. Эч ким Жакшы көрөт да. туулган күнүн куттуктайсың. Майли, сүйлөп атышат да, сүйлөп атышат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушунчалык атасы менен апасын жакшы көргөндүктөн, чоң атасы менен чоң энесин жакшы көргөндүктөн Эң чоң. сүйлөй албай, бирок буулуп атат. Сүйлөп атышат. Укмуш сөздөр мына ушунун ичинде жатат, жан дүйнөсүндө. Чоң. Бар бол, бар бол. Эми, албетте, чоң неберелери жакшы эле сүйлөсө керек. Сөздүн төркүнүн аябай жакшы эле түшүнүп атасыз да. Бүгүнкү учур, бүгүнкү күндүн темасын жакшы эле билсеңиз керек. Мына ушул 60ка чыгып, мынакей, атабыз, энебиз болсо 60ка, атабыз 70ке чыгып отурат. Сиз кимиси болосуз? Небереси болом, ошо экинчи баласынын эң чоң баласы болом. Бүгүнкү чоң атам менен чоң энемин 67- юбилейи менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биздин бактыбыз ар дайым бар болсун, өмүрлөрү узун болсун. Биз ар дайым биз үчүн жаш көрүнөт чоң атам менен чоң энебиз. Ар дайым биздин бактыбызга бар болсун. Чоң атам менен чоң энебизди жакшы көрөбүз, ар дайым биздин бактыбызга бар болсун. Омин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, урматтуу Сайпидин эне, Майрам энебиз Сайпидин атабыздын жанында өзүн аябай бактылуу сезип, мына ушундай көрүнүшүңүздөр түбөлүккө үзүлбөсүн, эне. Ушинтип эле жүрө бериңиздер. Ушундай жаркырап, жайнап эле, балдардын ушундай жакшылыгын көрүп, төрүндө отуруп, мындан өткөн карылыкта бакыт барбы? Бакыт жок да. Бакыттын ушул карылыктагы учуру мына ушул да. Ошон үчүн, ооба, ошол эле керек. Ысык чай менен жакшы сөз, башка эч нерсенин кереги жок, туурабы, Сайпидин аба? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз Рахмат силерге дагы, ошо неме кылган ишиңерге ийгилик. Майрам эне, бир сизге бир эме бар да, бир тапшырма бар десеңиз, ушул атам экөөңүздөр биригип бир куплет ырдап койбойсуздарбы? Келиниңиз аябай суранды эле да, бир куплет бир сололонтуп койсун депчи. Ушуну бир ушул тапшырманы бир аткарып коюп туруп, анан кийин калган учурларды улантайлы, э. Кана, энебиз ырдайт азыр, бир аз тынчыраак турабыз. Ырдаган эмесмин да. Боло берет, өзбекче ырдайт дейт го, мынакей Сайпидин атабыз айтты. Ону мына кишини ырдатып. Сайпидин аба, анда бир куплет ырдап караң эми, бир эстелик болуп калсын, небере чебере баардыгына кийин эстеп жүрөт. Эстесең, сенден бөлүнбөй, эми жакшы көңүлдөй ичип кетип бараттың, белгисиз, көзгө көрүнбөй. Шаркырап аса суу тунук, сен жазгы гүлдөй кулпунуп, кыянага кыя карадым, кол сундум үнсүз умтулуп. Жылмайдың жай гана, көп кошубай гана, кол сундум үнсүз умтулуп. Ой, рахмат, рахмат! Кана, кол чаап коебуздар. Бул атабыздын ыры, бул бейиштин ыры, бул тарых, бул деген унутулгус чоң белек сиздер үчүн, эгер түшүнгөн адамга. Урматтуу Сайпин атабыздын жана Майрам энебиздин неберелери, балдары, чеберелери жана башка, э. Рахмат, Сайпин ата, ушинтип ырдап эле жүрө бериңиз, төрдүн көркү болуп элечи. Сиз ырдап атканда Майрам энебиз ушунчалык сүйүнүп турду, курсант болупчу, ушунчалык сүйүндү. Бирок чын чынын айтканда, бактылуу болуңуздар, эч качан эч жериңиздер оорубасын, маанайыңыздар чөкпөсүн, ар күнүңүздөр майрамга айлансын, а, эне. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр жакында эле биздин ушул үйдүн дасторкон четине кошулган азыр өкүл атабыз дедиби, ким, сиз, аксакал абабыз келип калыптыр. Мына ушул аксакал абабыздан кыскачараак, ия. Ооба, мен ошондой иликтөөчү да журналистмин да, бул менин экинчи ишим да. Ооба, Өзгөндү барып талкалап келдим да, иштебеген чоңдордун баарын ызылдатып. Мен өзгөндүкмүн да. А, жакшы экен анда. Мен туура эле жасаппынбы материалды? Болду. Эми мына ушул Сайпидин атабыз жөнүндө, Майрам энебиз жөнүндө өзүңүздүн бир өзүңүз тааныштырып. каалоо тилектериңиз. Майли. Сайпидин менин укам. Менен кийинки укам, менен 3 жаш кичүү. Сайпидин укам, сен бактылуусуң. Балдарың бар, кыздарың бар, келиндериң бар, мындай небере чеберелериң бар. Не тилесең, тилектериң кабыл болсун, бала чакаларың бактылуу болсун. Ушундай дасторкондордун үстүндө бактылуулукта жашаган Аллахым өзүнөн насип этсин, Аллахым. Бар бол, бай бол, ушулардын күнүн көр, жакшылыгын көр. Ушулардын тойлорун көр, өнүп өсүп, ушу балдарың небере чеберелүү болуп, келечектери кең болуп, иштеринде ийгиликтүү болуп, жакшы жашоо, жакшы турмуш берсин, Аллахым. Аллахым, дүйнө жүзүндө тынчтык, амандык, биримдик болсун. Уруш, согуш болбосун. Баардыгыбыз Кыргызстан боюнча биримдикте, ынтымакта, бир туугандай болуп жашаш Аллахым өздөрүнө насип этсин. Аллахым, мына дасторкондордон айырбасын адамдарды. Тойлор болсун, балдарыбыз бактылуу болсун, ойноп күлүп, өнүп өссүн, баардыгы бактылуукта жашашын насип кылсын. Жакшы окуйсун, 5 менен окуйсун мына неберелериң. Баардыгы университетке, институтторго барып окусун. Ойлогон ой максаттарына, ушулардын күнүн көр, күчүн көр, жакшылыгын көр. Бактылуу жашаганда коңшу колобуз менен, тууган уругубуз менен биримдикте жашашын Алла өзүнө насип этсин. Азыр 70 жылдан 80, 90го, 100гө чык. Тилеген тилектериң кабыл болсун, бала чакаң бактылуу болсун. Мынага кант алып жеп жүр, мына сен үчүн той поюңа эми айтып коесуңар, муну кыстарып коеюн. Урматтуу көрүүчүлөр, мына бир тууган агасы өзүнүн жакшынакай сөздөрү менен кошо бүгүнкү Сайпидин атабыз менен Майрам энебизге өзүнүн каалоо тилектерин билдиришти. Тартып жүргөн балдарга рахмат. Сени ызат кылып, карындаш уруп экенсиңер, келип кетип. Өмүрбек айтты азыр, сен эми кабыландырбайсыңбы? Мен кабыландарды жакшы эле тааныйм. Кызыкта чоңойгон өзүбүз. Баарыбыз ушул Кызыкстан келгенбиз. Ошол, рахмат сиздерге анда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Мен менен» программасынын катталуучулары, биз бүгүн ушунчалык баягы бир өзгөчө күнгө. Туш келип, эми албетте, ушул үй бүлө үчүн, бүгүнкү ушул айылдагы кадыр барктуу адамдар үчүн, алардын балдары үчүн бир өзгөчө күн. Себеп дегенде, айт майрамын утурлап, ушундай сюрприз уюштуруп, ата энесинин көңүлүн алуу, бул миң эселеп чоң сооптордун бири болсо керек деп ойлойм. Ал арада бизге дагы бир байкебиз келип кошулуп калды. Сизден бир кыскачараак каалоо тилек ушул эки адамга. Менин каалоом эми ушу аксакалыбыз, бул чоң акам, бул экинчи акам, жеңем, ушу акелерим биздин башыбызда баш каш болуп жүрсүн, ушулардын өмүрү узун болсун, жакшы сөздөрүн угайлы, келечекте ушулардын балдарынын, неберелеринин күнүн, күчүн көрсүн. Ушу балдар эстелик кылып неме болуп атса, ушу балдарга жакшы тилектерди, ушу каалагандарды Алла насип кылсын. Бүгүнкү мына Курбан айт майрамы менен акамдарды колун кармап куттуктап коеюн. Майрамыңыз менен, майрамыңыз менен, майрамыңыз менен! Ай, рахмат, рахмат, рахмат! Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сүйлөй тургандар калбады окшойт. А бул жака келиңиз, келиңиз. Жок, бул тарыхый учур да, тарыхый учур. Ассалому алейкум. Өзүңүздүн куттуктооңуз. Менин атым Эмил. Эң чоң Манас деген атам, ол абам, ол акам, алар бир тууган балдарыбыз, жеңем, бул да жеңем. Осы чоң апам эле болуп калды эми, улам чоң апам да. Дайым жакшылык болсун. Курбан айт майрамы, баарыңын майрамыңар менен. Ушу жакшылык, барчылык, токчулук элге, журтка, баары тынччылык болсун. Рахмат, рахмат, чоң тилегиңиз кабыл болсун. Аксакал неберем. Мынакей, сиздин дагы бир эки ооз кебиңизди жазып калалы архив катары. Ассалому алейкум баардыгыңыздарга. Чоң атам бүгүн 70 күн мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биринчиден, ден соолук берсин чоң атама, өмүрүн берсин. Энем экөөнө чоң узун өмүр берсин, ошол ден соолуктар. Төрдүн көркү болуп жүрө берсин ар дайым. Сиздердин тойлоруңуздарда төрдүн көркү мына ушул эки адам да. Сиздердин жакшылыгыңыздар мына ушул эки адамсыз көркүнө чыкпайт деп так айтсам, туура эле болсо керек, э? Ооба. Бар болуңуз, сиз дагы ушундай жакшылыктарды көрүңүз албетте. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, мынакей, менин маңдайымда бүгүнкү күндүн ушул куттукталуучулары, бүгүнкү күндүн ушул үй бүлөнүн, ушул айылдын эң кадырлуу адамдары, бул үй бүлөнүн эң баа жеткис адамдары, мына Сайпидин атабыз менен Майрам энебиздин туулган күнүн мына ушинтип куттуктадык, мына ушинтип куттукташты. Бул өзгөчө куттуктоо болду, себеп дегенде, бул тасма аркылуу ата энени ушунчалык кубантуу жана архивге алып, ушул ата энебиз менен чогуу жүргөн күндөр ар дайым биздин элесибизде калсын деген иретте бир жакшы тилек кылган. Мына ошол тилектери ушул Нуржамал эжебиз менен Өмүрбек акебиздин бүгүнкү күндө ушул айт, Курбан айт майрамдары күнү ишке ашып отурат. Майрам эне, эми ушул балдар, кыздарыңызга, Сайпидин ата, неберелер, чеберелериңиздер баардыгына бата берип койсоңуздар, баардык ушул болуп аткан жакшылыктардын, болуп аткан нерселердин баардыгы ушу сиздердин батаңыздар аркылуу болуп атат. Ошон үчүн учурдан пайдаланып, сиздерге ушундай бир сөз берейин, бир бата кылып коюңуздар алыста жүргөн балдарыңызга, ушул жерде жүргөн небере, чебереле балдарыңыздарга, кыздарыңызга, баардыгына арналган бир жакшы бир бата берсеңиз. Кана, омин, сиз баштай бериңиз. Омин. Биз Кызыл Суу айыл өкмөтүнүн Жору айылына болобуз. Насип тагдыр экен, Кызыл Суу айыл өкмөтү ушул жерге көчүп, ошол жерде туруп калганбыз да. 2004-жылдан бери жашайбыз. Эмнеде жалаң ушул жерде жашаганда баары Жородан келген кызыл суулуктарбыз. Ушул жерде жашаган Жору элибиз тынч болсун. Заманыбыз тынч болсун, эл журтубуз аман болсун. Баардык эли журтубуз менен Кыргызстаныбыз менен биргеликте ынтымакта жашашын Алла насип этсин. Кыргызстан гүлдөп өскөн мамлекет болсун, алдыңкы мамлекеттердин катарына чыгарышын Алла өздөрүнө насип кылсын. Аллахым ушу жакшылыктарды көрүшүн, ушу заманыбыздын тынчтыгын көрүшүн жаш балдарга буйрусун. Ушу эң алдыңкы мамлекет болуп. Тынчтык, амандык, биримдик жашап, неберелерибиз, чеберелерибиз ойноп күлүп, дасторкондор үстүндө, тойлор үстүндө жүрө беришин насип кылсын. Амин, амин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин. Эне, өзүңүз да бир энелик тилегиңизди айтып коюңуз эми кыскачараак. Рахмат ушу балдарыма, келиндериме, ушулар бактылуу болсун, өнүгүп өссүн. Алыста жүргөн уул кыздарыбыз баары тынч болсун, ушу Нуржамалда ден соолук чың болсун, өмүрбөккө бактылуу болсун, небере чебере жетелеген жашка жетсин, булар дагы ушундай тойлорду көрсүн. Заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, дасторкондо дайым нан үзүлбөсүн, тойлор болсун. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын катталуучулары, эгерде сиздердин дагы Сайпидин атабыз сыяктуу, Майрам энебиз сыяктуу апаңыздар болсо, ата энеңиздер болсо, анда эртең бүрсүгүнү дебей, бүгүн куттуктап, бүгүн көңүлүн көтөргөнгө шашыңыздар. Себеп дегенде, мына ушул Өмүрбек мырза менен Нуржамал эженин ушундай кадамы, ушундай аракети, ата энесине болгон аракети, бул өтө чоң ыйык милдеттердин бири деп эсептейбиз. Ошон үчүн ата энени көзү тирүүсүндө ушинтип сыйлап, урматтап, көңүлүн көтөрүп коюу, эгер бул ар бир адамдын, баланын ыйык милдети деп эсептейбиз. Эне, Сайпидин ата, бир жерлериңиз кичине ооруп аткан болсо, азыр жакшы болуп кеттиби? Ооба. Бул көңүл да, оорунун баары көңүлдөн кетет, нервтен кетет да. Монтип сиздерди, демек, ар бир келиниңиз, ар бир балаңыз, ар бир кызыңыз, небереңиз, чебереңиздин баардыгы ушинтип аспеттеп тураарынан кабар берет. Ушундай үй бүлөлөрдөн болуп, ушул үй бүлөлөргө башчы болуп жүрө бериңиздер. Кудайым буюрса, дагы жакшылыктарыңыздарга келели, 80-90 жылдык мааракеңиздерге келели. Жакшы туруңуздар, туулган күнүңүздөр менен, юбилейлик майрамыңыздар менен ар дайым бар болуңуздар. Чоң рахмат сиздерге. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын катталуучулары, жогоруда көрдүңүздөр өзүңүздөр, Сайпидин атабыз менен Майрам энебиздин ушунчалык кубанычы коюнуп атпай, ушунчалык көңүлү көккө жеткендигин көрсөтүп бердим болушунча аракет кылып. Ошол эле учурда ушул Өмүрбек деген баласы менен Нуржамал кызынын сюрпризи жакты деген ойдомун. Өзүңүздөр комментарий калтырыңыздар, сиздердин ата энеңиздер болсо, ушинтип сыйлап калыңыздар. А мен болсо кызматтамын, аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жакшы туруңуздар.